Төрайымдын Акыевтерден корко турган бир темизин сыры барбы? Жогорку соттун төрайымы Токбаеванын кеңешчиси Каныбек Акыев жөнүндө аркылуу нааразычылык сөздөр айтылып келатканы көпчүлүккө маалым. Эми бул Эрголубуз жакында бери президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары Алмамбет Салиевге таянып, төрайымды да көзгө илбей баштады деген сөздөр айтыла баштады. Көрсө чындап эле Алмамбет Абдиметалипович менен Каныбек Арзыбекович Ожгуда бирге окушкан экен. Өткөн жылы Акыев элден түшкөн арыздаттануулардын негизинде кызматтан алынып кетти эле. Эки айга жетпей кайра эле ордуна келип отуруп калды. Анысы аз келгенсе бүгүнкү күнгө чейин соттук иштердин үстүнөн тонду чыгып сот бармагынын деги бардык ишине кийлигишкени күч алды. Мындан улам бул Акыевтердин артында ким турат? Же жогорку соттун төрайымынын Акыевтерден корко турган бир тымызын сыры барбы деген суроолор жайылат. Каныбек Осмоналиевке карата кылмыш иши жанданды. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы профессор Каныбек Осмоналиевди 16 мартта суракка чакырды. Көрсө мындан 3 жыл мурун Каныбек Осмоналиевге 304 кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланды деген берене менен иш козголуп, бирок башкы прокуратура кыскартып салган кылмыш иши жанданып турат. Сыягы президент Сооронбай Жээнбековдун кыскарган жана токтотулган кылмыш иштерин кайрадан карап чыгуу тапшырмасынан кийин унутта калып бараткан иштер кайрадан жана баштан көрүнөт. Катуу каргандыкан Бабанов каякта? Мандат деген момпос үйдөн да ширин турбайбы? Мунун аныгына парламенттик шайлоодон кийин жеткенбиз. Дагы жакшы Исмаилова, Абжалиев, Туманбаева жана башкалар тетиреңдеше тиреше отуруп, Өмүрбек Бабановдун азуусун сындырышты. Айыгышкан кармаштан кийин булар мандатын бек кучактап жатып калышты. Жер солкулдап кетти го булар сүйүнгөндө. Өпкөсү чарадай болгон Бабанов болсо жер төлөгө кирип чыкпай жаткан эмнеге байланыштуу экенин жамы журт билет. Баягы вулкандай болуп атылып чыккан өмүкөгө арналган ырлар болсо алтын фонго түшпөй калды. Кызык, кез келгенде республика фракциясы коалиция кирип кетери желдей тарууда. Башы жок фракцияны кубаттуулар кол жолуктай кылып сүйрөйт турбайбы? Исаков кызмат сапарында мыйзамсыз тик учак менен жүргөнү ырасталды. Өкмөт башчысы Сапар Исаковдун Ага хан фондуна тиешелүү тик учак менен Ошко барышы коомчулукта талкуу жаратты. Айрымдары тик учакты ижарага алган деп божомолду. Анын чыгымын сындаса, кээ бири эл аралык уюмдардын кызматынан пайдалануу кызыкчылыктардын кагылышы тууралуу эрежеге каршы келет деп айыпташууда. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын мурдагы орун басары Марат Иманкулов бул сынды туура деп эсептейт. Иманкулов өкмөткө тиешеси жок тик учак менен жүрүү жогорку кызмат адамдарынын коопсуздугуна да коркунучтуу экенин эске салды. Сабырбек Жумабеков 100 000 сомдун тегерегинде айлык алам. Академик Сабырбек Жумабеков медицина кызматкерлери 8 жыл окуп, 8 000 сом айлык алып жатканда иши күйөрүн айтты. Анын айтымында өзү бир убакта 5 жерде иштеп 100 000 сомдун тегерегинде айлык алат. Мен директор катары 20 000 сом айлык алам. Илимден доктор катары 1800. Академик болгонум үчүн стипендиям 12 000 сом. Андан сырткары 4 жогорку окуу жайында студенттерге лекция окуйм. Ушулардын баары биригип 100 000 сомдун тегерегинде болот, деди Жумабеков. Ал мезиктердин майнасын көбөйтмөйүн, бул тармактагы коррупцияны жоюу мүмкүн эмес экенин кошумчалады. Путин кимге таарынды? Жаңы шайланган Россиянын президентин Европа менен АКШнын президенттеринен башкасынын баары куттукташты. Ал эми куттуктабагандар Сергей Скрипалдын уулануусуна байланыштуу болушу мүмкүн. Ошондой эле куттуктоо жибербегендер шайлоо ачык айкын жана легитимдүү өткөн жок деп чечкендер. КМШ мамлекеттеринин арасынан дээрлик бардыгынан куттуктоо алган Путин бир гана Украинадан куттук алган эмес. Ал эми Путиндин кайрадан такка келишинен нааразы болгондордун арасында Абхазия, Кытай, Боливия, Сербия, Венесуэла жана Куба мамлекеттери бар. Батыралиев саламаттыкты сактоо тармагына жан киргизди. Талантбек Батыралиев саламаттыкты сактоо министри болгондон бери кыйла ооз толтуруп айтаарлык иштер жасалды. Ал сак ден соолук программасын жүзөгө ашыруу үчүн Швейцария элчилиги 11.9 млн доллар, Дүйнөлүк банк 13.5 млн доллар, Немис өнүктүрүү банкы 16 млн евро бөлгөн. Азыркы тапта облустардагы бардык үй бүлөлүк медициналык борборлордо кардиологиялык кабинеттер түзүлдү. Мындан сырткары канча жылдан бери каралбай калган ооруканалар оңдоп түзөөдөн өтүп, кошумча жаңы имараттар салынды. Ал эми реформаны каалабаган, байгыл иштейин, кыймылдайын дебей, Шер Алынын көөнө чокоюн эңсешкен топтор көнгөн интригаларын жүргүзүшүп, министрдик жаманатты кылууга да өчтү. Эл үчүн иштеп жаткан министрге тоскоолдук жараткандын ордуна колдоп көтөрмөлөө зарыл. Тузак тартып жаманатты кылганды токтотолу.